Assalomu alaykum, hurmatli makandashlar, YouTube ko'ruvchilar jana. Zakaz yo'q-ku, Yandex'dan ne bo'lib baratat? Bir soat bo'ldi, zakaz berelik. Kutib o'tirib, vaqt o'tib ketib turgan bo'ldi-ku. Soat 8'dan 9'ga chayin zakaz berbedi. Tağı 3 saat vaqt qaldı. 3 saatta qancha zakaz beret ko'rasiz. Anıqtan videonun axırına çeyin gördünüzlər. Çoğu görəsiz qancha zakaz bolusun. Kanala qatılınızlar. Klastan basıp kanalı biraz qoldab qoyunuzlar. Vaqt istep kele bergen boş aytışıp enen menen bölüp qaldım sağan Moskva. Ana Moskva, mına Moskva, yaşlık gündür sende kaldı kana Moskva. Yaşlık mastura, oynak gestura, kızı gündür sende öttü oynak Moskva. İkinci zakaz verdi. Duracağım bu anlatırga. İkinci zakaz alıp gittim. Hamakat menen. Peşkan yürüyenlerle bir ile secde etkilesin samakatta. Biz zakaz daha göre alırken bırak bugün zakaz yok. Diyinki videolarda göre zakaz kanda veret samakatta. İkinci zakaz taştap restoranda gözlep kettim, ne turacak tamak nostu. Tağ bolup kalar degen oy menen. Rok bolboy koy baş kerek. Tağ bolup kalat. Samakat men jakışken. Bir pas talpar taştap. Kayra gelip at kelsin. Az 5 gün bolganda men. Zakaz deyemi jetkisem kerek ele. Azır samakat menen 10 min derdi alıp barat kesin. 10 min derdi alıp barat. Kayra gelip kalmaz o vaxta. Cins zakaz verdi. Magnostan Astrat ekrandan. Kureler kaderini alıp kol. Monitor. Klientler kaderini. Az meniki de değer var. 87-77 degen nömer. Meniki ana değer oldu. Az ala azı da. Üçüncü zakazı alıp gittim. Daha 15 minit vakit kaldı. İsmena bitişke. 15 minitte berse beret. Kolosa bugünkü İsmena 3 zakazı bitir.
жакын жер көрдү аябай. 600 метр. Метронун жанында, магнасынын жанында эле. Үчүнчү заказ таштадым. 50 рубль ичиби, нормально. Азыр эми 4-нчү заказ дагы берди. 4-нчү заказ бул акыркы заказ. Белгилүү же убакыт эле болуп калды. Акыркы заказ таштайбыз. Андан соң үйгө. Убакыт да бүттү. 4-нчү заказ ресторан келдим. Менден башка эч кимге заказ жок экен. Бир эле мен заказым. 12:48 мен заказ. Заказ бүгүн аз аябай эле. Күрөбүздүн бардыгы жашыкта турат. 4-нчү заказды алып кеттим. Бүгүнкү жумуш менен бүттү. 4 саатта 4 заказ болду. Мен ойлогом машина заказ болду айтканда. Бүгүн 2 эле заказ болуп калат го деп. Андай эмес эле 2 заказ болду. Андан кийин удалды арка аркасынан 2 заказ кайра берди. Ошо менен бүгүнкү жумуш 4 заказ. Азыр мага күн кеч отчет келет. 4 заказ, 4 саатта канча иштегеним, полный отчетту көрсөтүлөт. Ошол отчетту видеонун акырына коебуз. Ошондо көрөсүздөр канча иштегенин. Бирок самокат менен бир кыйла жеңил болот экен. 10 мүнөт убакыт берген жерлер 5 мүнөткө жеткизип берет экенсиң. 10 мүнөттө кайра обратно ресторанга келип калат экенсиң. Мага ошон үчүн дагы тез тез алып барып таштап атканыма себеп болду окшойт. Тарсаказ дагы эски пешкамды ташыганда балким тарсаказ болбой калат эле. Себеби заказ алып барып таштап абдал заказды баскандан кийин гана заказ берет. Ага чейин сразу бербейт. Берип коюшу мүмкүн, бирок заказ аябай көп болуп аткан болсо гана берет. Болбосо мынандай эле бербейт. Азыр домго келем. Метро Кузьминкада. Домго таштасам болду заказ. Мүмкүн бүтөт. Сменабыз ушинтип 4 заказ менен бүттү. Кийинки видеого чейин саламат болуңуздар. Каналга катталыңыздар. Класс басып каналды колдоп коюңуздар. Дагы бир суранабыз.